Акын жана өкүм. Төртүнчү бөлүм. Кудай улам тандап жаңы өкүлдү, мурда айткан озуйпаны өтүндү. А акындар кан сарайда курушат, өкүмдарды даңазалап турушат. Арбыйт вазир, акын эшик ырчылар бөйпөлөктөп кан алдында зыркырар, зор зоболо кандык таажы таккандай, ырдагандар атанышат ак таңдай. Бешинчи бөлүм. Көрбөгөндүн көргөнү тек курусун, көрпенделик соокой боптур бирисин. Эшик ырчы болуп кетип акындар, эл мукурап, арбыйт шорлуу жакырлар. Кандын элге уу болсо да камчысы, табылбаптыр акыйкаттын жарчысы. Кошоматка ким өнөрдү алмашса, кан аларды айландырат маң башка. Ушул демек керек тура буларга, деп кан баарын кыныктырат кумарга. Тактын ээси кошоматка жараша курат кече, оюн күлкү, тамаша. Шарап, катын акындарды жазгырат, шайтан шекил улуу жолдон азгырат. Түмөн мактоо бүтпөй тоюп калпына, түкүрөт кан акындардын наркына.